Дал түш кирезинде түштүн үч саатына жеттире ончо жерге караңгуй түшкөн. Күн жоголо берген. Байзыңдагы көжөгө ортосу эле эки жара жыртыла берген. Иисус тың үндөнүп, «Ада, сенин колуңа тынымды берип жатым». Дейле тыны кыйыла берди. Жүз жуучулдун жааны мыны көрөлө Кудайды алкап айтты. Бул кеже чынлактуу болгон. Мыны көрөргө жуулган улус не болгонун көрөлө төштөрүнө согунуп жаңгылап турду. Иисусту билген ончо улусла оны ичи Галилейден келген үй улус ырагынан көрүп тургандар. Иудейдин Аримафей каласынан Иосиф деп киши болгон. Ол Кудайдын каандыгын сакып жүргөн керсүүлө ак чек киши болгон. Отох күрөөгө кирип да турган болсо, онун жөбүн жаратпайтын. Жебат Пилатка келе эле Иисустун мүнкүзүн сурады. Сөөктү түшүрө эле кеден бөскө ороп, тилым каяда ойгон сөөк салар жерге апарып салып койду. Анда кемнің де сөйгі салылғалық болған. Пятница күн болған. Субот күн келіп жатқан. Галилейден Иисусла қошо келген үй улус Иосифтің кийнінен барып, Оның сөйгі қайда қанайып салылғанын көріп тұрдылар. Жанып келеле жараш жытту майлы сүркүш белетеп, жақылтазыла субот күнде амырадылар.